Биздин динибиз салиха аялга үйлөнүүгө үндөйт деп айттыңыз го бир жолугушууда. Кантип билесиң? Эмес экени кантип билесиң? Мисалы, анын жүзүнөн бир байкалабы салиха экенин же болбосо, мисалы, туугандарынан сүрүштүр деп айтышат го. Туугандары деле эч кимди жамандап айтпайт го. Орчундуу суроо бул, чындыгында оор суроо. Эми кичине аламаттар бар, бирок ал дагы 100% кепилдик эмес. Кичине үмүт пайда болот. Кандай үмүт пайда болот? Аялдын уяттуулугу, эркекти тике карабагандыгы, сенден сөз талашып сүйлөбөгөндүгү, бул аялдын чыныгы салихалыгынан кабар берет. Сенден жарышып, баягы өзүнүн эмесин өткөрүп тургандыгында бир аз ойлонуш керек. Сөзүнөн эле байкалат. Сенден жарышып сүйлөбөй, сенин сөзүңө колун коюп, кулак төшөп, сүйлөп бүттүңүзбү, эми мен сүйлөйүнбү деген сыяктуу да. Эми ар кандай болот, мындай сага сый урматың ошол жерде эле билинсе, бул мындай бир аз үмүт бар, иншалла. Бул да эми 100% кепилдик бере албайбыз, себеби эртең эмне болоорун биле албайбыз да, түшүнүктүүбү? Ошого бир аз үмүт бар ушул жагынан. Анан эми мүмкүнчүлүгүң болсо, колуң жетсе, кыздын ата энесин изилдөөгө аракет кылыш керек. Сөзсүз тарбия, сөзсүз. Мейли, жакын адамдар ар кандай айтып коюшу мүмкүн, ага жакын эмес калыс адамды табып сурасаң, ошол адам калыс айтканга аракет кылса, буюрса, ушунун көп баарынын салихалык, салиха эмес экендигин таап аласың, иншалла. Эми бул жерде мындай маселе бар, ушул эме көп суралат, Тынчтык айтып кетти. Азыр бирөөдөн бирөөнү суроо бизде аябай көп кездешет, билесиңби? Мисалы, азыр менден көп сурап келесиңер: «Устаз, мынау кыз кандай? Устаз, мынау жигит мондай?» деп сурап келесиңер. Колумдан келишинче калыс айтканга аракет кылам. Кечээ эле бир силердин группалашыңар бирөөнүн, иншалла, болочок болуп калат жакын күндөрдө, кайнатасы менен сүйлөштүм. Ошондо дагы мен калыстыгымды айттым: «О, айланайын, кызыбыздын атасы урматтуу эме инсан», — деп айттым. Мен ортодо калысмын, ушул окуучумду мактабайм, жактабайм, жамандабаймын. Мен көргөн монондой монондой сыпаттары бар, ушул сыпаттары сизге жакса, кызыңызды бериңиз, жакпаса, кызыңызды бербеңиз, кыз сиздики. Ортодо суралып аткан адамдар, бир туугандар, калыстыгыбызды айтпасак, аманат бул. Калыс айтайлы. Мисалы үчүн, жаман кулк мүнөзүн көргөн болсоң, айт. Максатың ал экөөнү үйлөндүрбөй коюу эмес. Досум же бир тууганым, ал кыздын же ал эменин, жигиттин мондай, мондай, мындай кылыктары бар экен, аны көрдүк же уктук ишеничтүү булактар деп айтып кой. Бул нерсени жашырып койбо. Жакшы сыпаттары болсо, жакшы сыпаттарын да айт: ал кызда мондай, мондай, мондай де. Бул аманат сенин, себеби ал сенин келечекте жашоосун сурап атат да, сага таяп иш кылып атат. Ошол себептен эч качан жеке кызыкчылыгыңарды ойлоп кеңеш бербегиле. Мисалы үчүн, ал кызды үйлөнүп алат экен деп кызганасыңбы балким, же ичиң ачышабы, же ага бир болгон душманчылыгың бар да, эми ал кыз менен келишпей калгансың, ошонундан бул бут тососуңбу, мындай нерсе аралашпасын. Жооп бересиң бул үчүн, аманат бул нерсе. Ошого ортомчусу түшкөндөр, дайыма айтам, эскертип, аманат деп билип, калыс ниетиңерди айткыла. Жаман жагын көрүп калсаң, айтып кой, Алла үчүн айт: «Чындап мондай кептерди укканмын, досум, билип кой, кааласаң ал, каалабасаң алба», — деп. Жакшы жагын уксаң, жок, жакшы жагы мондай, ата энеси жакшы, тарбиясы жакшы деп айтып кой, болду. Калганын өзү чечет, бир туугандарым.